Ассалому алейкум, Ардагер партиянын азыркы өтүп жаткан курултайынын ардактуу делегаттары, урматтуу такталган, такаланган талапкерлер, санаасы санга жетип отурган саяпкерлер! Карантинде баардыгыбыз эле камалып жатып, микрофонду сагынып калган окшойбуз. Арийне, мен эми Элдардай экономист эмесмин, Эльвирадай финансист эмесмин, Жанардай журналист эмесмин же Садык досумдай чечен эмесмин, бирок саясатта бечел эмесмин. Мен реформа жөнүндө сүйлөйүн дедим эле, бирок башка жака кете турган окшоп калдым. Азыр өзүм көргөн эле, көнүп калган эле көйгөйдү, ошо мен көргөн көйгөйлөрдү көрбөгөн дөдөйлөр жөнүндө сүйлөйүнчү дедим да. Азыр отурсам, бирөө жазып атат, ушул курултай өтүп жатып аткан маалыматка пост жазыптыр: «Силер барганда эмне кыласыңар, максатыңар эмне?» — депчи. Жогорку Кеңешке эки түрлүү адамдар эки максат менен барат. Бирөөлөр мандат үчүн барат, бирөөлөр мансап үчүн барат. Мандат деген эмне, мансап деген эмне? Мандат деген бул элдин өкүлү деген күбөлүк, ал түбөлүк эмес, 5 жылдык. Мансап деген эмне? Мансап деген бул бийликтин өкүлү. Мына ушул мандат менен мансапка апыр тапыр артта калган капыр деп 44 партия ат салышкан жатат. Келатат баардыгы. Анан азыр эми шайлоо кандай болот, элдин тандоосу кандай болот? Албетте, шайлоо кандай болот, бул Жараткандын каалоосуна жараша болот. А бирок элдин тандоосу, элдин каалоосу кандай болот, эртеңки саясат дал ошол каалоого жараша болот. Эгер бийлик күчкө салам десе, бийлик мурункудай азыр үч партия менен кире атпайбы, ошол үч партияга көз жумуп, оппозициянын башын жулам десе, анда ит эле болдук. Көрүп атасыңар да, азыркы Белоруссиядагы кырдаалды, адилетсиз өткөн шайлоолордун арты эмне болуп атканын. Беларустарды бульбаш дейт, кыргыздарды бейбаш дейт. Биздики алардан да жаман болот, эгер чектен чыгып кетсе. Албетте, ар убакта бизде шайлоолор өтүп өткөн, бирок шайлоолор кандай болгон? Маселен, Акаевдин бийлигин башын эмне жутту эле? Адилетсиз шайлоолор жуткан, парламенттик. Бакиев бийлигин башын эмне жутту эле? Адилетсиз парламенттик шайлоо жуткан. Ушу биз тарыхтан сабак ала албай койдук да. Мына азыр дагы бийлик үч партия менен келатат, үч партия менен келатат. Баягылар эле келатат, баягылар эле келатат. Эмне үчүн бизде акыркы алтынчы чакырылыш парламентти ушунчалык деңгээлге жеттик? Бизге ат коюшту да Чымкыртта. Эмне үчүн бат эле банкрот болуп калдык, кадрыбыз капут болуп калды же кыргызча айтканда, кайтыш болуп кетти? Анткени парламентке жалаң Б-дан башталгандар бар болгон: байлар, байманаптар, базаркомдор, банкирлер, бандиттер, уялчактар, анан урушчактар. Мына эмне болдук? Азыр дагы ошондой топ келатат. Мына биз бүгүн Ата Мекен партиясынын алдыңкы 20сынын тизмесин көргөндөн кийин, окугандан кийин, анан башка партиялар туура бизди туурап, анан алдына пионерлерди, артына пенсионерлерди коюп коюшу мүмкүн да. Комсомолдор менен ондукту толтуруп, контрабандист, коррупционерлер менен 20лык менен 30га толтуруп коет да. Бул деген көз боемочулук да. Мен эч убакта ойлобопмун ушул жаштарга аксакал болуп калам 50дөн өткөндө деп. Азыркы 20 талапкердин аксакалдарын бири мен болуп калыптырмын. Мына ушуну балдар дейт, мына ушуну партия дейт, мына ушуну дейт. Өмүрбек Чиркешовичтин бүгүнкү билдирүүсү «баш тартты» деген. Баш тартты деген бул баш катты дегенди билдирбейт. Гельмут Коль 16 жыл Германияны башкарды. Анан эки Германияны бириктирип, дагы барайын дегенде, немистер айтты: «Гельмут, биз сени сүйөбүз, биз сени өмүр бою эстеп жүрөбүз, бирок биз сенден чарчагандай болуп жүрөбүз», — деди эле, ал акырын баш тартты да. Сиз, Өмүрбек Чиркешевич, чарчагандыктан баш тарткан жоксуз, сиз байкагандыктан баш тарттыңыз. Сиз башка жолду тапкан жоксуз, сиз башкы жолду таптыңыз. Сиз 30 жылдан бери онтогон кыргыз саясатынын оорусуна вакцина таптыңыз. Сиз жаштарды тарттыңыз, сиз жаштарды таптыңыз, сиз Жанарды тарттыңыз, сиз Эльвираны тарттыңыз. Жада калса мени да тарттыңыз. Бул сиздин көрөгөчтүгүңүз, бул сиздин көсөмдүгүңүз. Сиз ар убакта, бир убак кыргыз саясатында үлгү болуп келгенсиз, бийликке күзгү болуп келгенсиз. Бүгүн дагы ошол үлгүлүк, күзгүлүк сапатыңызды дагы бир жолу. Бул сиз кабыл алган чечим саясий чечим эмес, бул тарыхый чечим. Мына ушундай керек болчу. Сиз жаштардын жаңы демин таптыңыз, сиз бүгүнкү тарыхтын талабын таптыңыз, сиз туннелдин ар жагындагы жарыкты таптыңыз, сиз мынага окшогон жаштардын баардыгын жаңы багытка салдыңыз. Бул сиздин эрдигиңиз, буну тарых убагында баалайт. Ал эми шайлоо кандай болот? Албетте, шайлоо кадимкидей эле болот, байлар менен кедейлердин кармашы болот, чындык менен байлыктын кармашы болот, пландар менен кландардын кармашы болот. Илгери СССРдин убагында пландар башкарган, эгемендиктин убагында кландар башкарып атпайбы. Ошол кланды сактап калабыз деген топтор дагы эле келатат, дагы сактап калабыз. 30 жылдан бери кландардан тажап бүттүк го, 30 жылдан бери ордубуздан жылган жокпуз. Бүт реформалар артка иштеди. Кана анан бизде парламенттик башкаруу деп коебуз да биз, бирок парламенттин баш мыйзамда көрсөтүлгөн бир дагы беренесин аткарган жокпуз да. Бизде көз боёмочулук да, бизде кыргызча башкарып атпайбы, бизде Кокон хандыгынча башкарып атпайбы. Жанагы кыз кезинде баары жакшы, жаман алы кайдан чыгат деген, талапкер кезинде баары татынакай да, тияк барганда эле ажыдар болуп кетет да. Ошол болуп атпайбы. Азыр дагы туура эле ошол жолго барып атабыз. Бирок бүгүнкү күндө элдин бийликке болгон ишеними эң төмөнкү жерде. Эл эми кечирет деген сөз жаңылыштык, эл эми кетирет. Биз чыныгы парламенттик башкарууга барыш үчүн мындай жаштар барыш керек. Жана Тилегиним айтты, Жанар айтты. Биз эмнени максат кылып атабыз? Биз элге кызмат кылабыз деп атабыз, биз мандат үчүн барып атабыз, а тиги башкалар мансап үчүн барып атат. Мансап деген бул жанагы макам, бул бийликтин өкүлү, мандат деген бул элдин өкүлү. Ошол мансапкорлор көптүгүнөн парламенттин баркы бармак астында калбай банкрот болбодубу. Эми ошол эле келатат да, байлар келатат, бай манаптар келатат, акчалуулар келатат, кадыры калыңдар менен капчыгы калыңдардын кармашы болот да. Анан кыргыз эли ушуга күбө болот. Азыр президенттик Сооронбай Шариповичтин алдында эң тарых алдындагы эбегейсиз мындай экзамен турат. Эртеңки шайлоону ал кантип калыстык менен кылат? Ал кишинин дагы чоң жоопкерчилик турат. Эгерде көрмөксөнгө салып койсо, фактыларды сурай берсе, анда ал өз бийлигин жоготуп алышы мүмкүн. Бул шайлоо, ачыгын айтыш керек, тарыхый шайлоо болот, тарыхый шайлоо болот. Эми ошол жанагы быйылдан куралган алтын чакырыштагылар дагы эле келип атпайбы. Мен таң калам да, чет өлкөгө чыкканда ушу мен менен барган кесиптештер уялбай эле айтат да, ошол чет өлкөлөргөчү бизде парламенттик башкаруу дейт да. Уялып кетесиң, уялып кетесиң. Ошондой парламентте бир министрге жөндөп суроо бере албайт, аялынан телефондун, телевизордун пультун деле ала албайт, анан тияка барганда кыйын сүйлөйт да. Бизде парламенттик башкаруу болгон жок да. Биз баш мыйзам боюнча парламент өкмөттү башкарат, өкмөттү көзөмөлдөйт. Парламент күчтүү болсо, өкмөт күчтүү болот, өкмөт күчтүү болсо, президент күчтүү, анан мамлекет күчтүү болот. А биз парламент өкмөттү көзөмөлдөдүкпү? Бизди президент аппараты көзөмөлдөп атпайбы. Мына билет олардын баардыгы отурсуңар да. Туура, парламентти аппарат, президент көзөмөлдөйт, өкмөттү завотделдер көзөмөлдөйт. Анан каяктагы парламенттик башкаруу бизде? Мына ошол системада. Эмне үчүн Кокон хандыгында кыргыздар өнүп өскөн эмес? Эмне үчүн бириге алган эмес? Ал кезде бай манаптар башкарган жер жерлерде. Азыр деле ушундай бай манаптар, куда кудагылар, жекжаттар башкарып атпайбы. Ошон үчүн ордубуздан 14, 30 жылдан бери жыла албай атпайбызбы. Мына жылдыра турган, кыла турган жаштар келатат. Мына ушулар барып анан реформаларды ишке ашырат деген чоң үмүт бар. Мен эмнеге эле жанталашып баратып дейсиңер? Ошолор каптап кетпесин деп атам. Ана бай манаптарын, алардын дагы эле келатат, аларда пул көп, эртең сатып алат, сатып алгандар сатып жиберет. Сатышпадыбы? Сатыштыбы? Сатышты. Бир президенттен экинчи президентке качты, андан үчүнчүсүнө качты, төртүнчүсү качты, азыр деле келатат да. Жолборс терисин жамынган баатырлар болуп отур. Эми айта берсе, сөз түгөнбөйт. Алдыдагы шайлоодо албан жигиттер, мен эмнеге ишенем? Мен элдин бүгүнкү жаңы демине ишенем. Мен жаштардын бүгүнкү демине ишенем. Булар барганда кыргыздан кыргыз мамлекети оңолот деген үмүт болот. Эми биз көрбөдүкпү? Мына жаңы эле айтып кетпедиби, бизди деле айтып атпайбы, каякта жүрдүңөр депчи. Кыргызда сөз бар да: баш иштебесе, буттун шору, башчы иштебесе, журттун шору дейт. Бизде өкмөт башчыбыз иштедиби? Эс алууга кетип калып, андан ары отставкага кетип калбадыбы? А биз деле апыр тапыр деп каникулга кетип калбадыкпы? Элди эл менен таштап койбодукпу? Бийлик эмне кылды? Эчтеке кылган жок. Мына бийликтин эл алдындагы жүзү. Аны жашырганда эмне? Өз элин өлүмгө түртүп коюп, өкмөт отуруп алды ошол жакта. Элге маска кийгиле дейт, а өздөрү болсо 200 киши өкмөт башчы менен коштошуп атат. Мына үлгү, мына күзгү. Калган сөздөрүмдү кийин агитация учурунда айтайын. Ийгилик каалайм, жеңишке жете турган жолуңар жакын болсун, аша турган ашууңар жапыс болсун.